Бишкек шаары аллергия жана рак илдетине чалдыккан адамдардын саны боюнча алдыңкы орунда турат. Буга адистер шаардын абасынын соңку жылдары болуп көрбөгөндөй булганганы себептешет. Бийиктен караганда Бишкектин үстүн каптаган көк түтүндүн айынан шаардын айрым бөлүгү дээрлик көрүнбөйт. Соңку мезгилде ал көк түтүн ого бетер коюланып кеткени байкалууда. Бул Бишкекте аба өтө булгангандан кабар берет. Соңку иликтөөлөр боюнча Бишкекте формальдегиддин жана чаңдын көрсөткүчү нормадан 1,5-2 эсеге ашат дешет адистер. Демек ал чаңдар биздин дем алуубуз аркылуу организмге кирип, зыяндуу илдеттердин пайда болуусуна шарт түзүп жатат. Абанын мынчалык булганышынын себептери көп. Алардын бири автоунаалардан бөлүнүп чыккан газдар. Кыргызстан чет өлкөлөрдөн алып келинген эски унаалардын саны боюнча алдыңкы орунда. 15-20 жылдык машинелер зыяндуу заттарды көбүрөөк бөлүп чыгарары белгилүү. Мындан тышкары, жер үйлөрдө жагылган мештер дагы абаны булгап жатат. Адистердин айтымында, жеке сектордун экологияга тийгизген таасири эң кооптуу. Себеби үйдө жагылган отун көмүр кычкыл газынын ордуна ис бөлүп чыгарат. Анын жыты бишкектиктерге да сезиле баштаган. Эртең менен турганда Ошко бир нерселер толуп эметет да. Ошо воздухтан эмне болот дейм анын баарычы. Анан күдөбүлөтөт окшойт ошо эми баягы күнүмдү жашоодо аралашып жүрүп билбей калат экенбиз да. Ооба, байкалат, биякта машиналар көп, бар берип өтөт, анан түтүндөн дем алган башкача да эми шаар ичинде. Могу тетиштин эмеси чыккандабы ошондон эме болот. Жайып койсоң ыш жыттанып анан капкара болуп калат. Кайра жууш керек. Эшикке жайбайбыз. Үйдүн ичинен бир айнек пайнегиң ачылса, үйдүн ичине терезе пардаларга да кирет. Жарандык активисттер Бишкектеги ТЭЦ-тен бөлүнүп чыккан түтүндүн зыяны тууралуу көбүрөөк айтып жатышат. Андыктан премьер-министр Сапар Исаков улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын төрагасы Айбек Калиевке ТЭЦ-тин айлана чөйрөгө тийгизген терс таасирин азайтуу боюнча чара көрүү тапшырмасын берди. Мы работаем очень активно в этом направлении. Биз бул багытта активдүү иш алып баруудабыз. Бул боюнча жумушту бир да мүнөткө токтоткон жокпуз. Мындай коопсуздук чаралары ТЭЦ-ти модернизациялоо долбоорунда камтылган. Өзүңүздөр билгендей ТЭЦ-тин иштеп жатканына 56 жыл болду. Советтер Союзунун инженер долбоорчулары түтүн чыгаруучу эң ири мор курушкан. Анын бийиктиги 300 метрге жетет. Андан чыккан түтүн асмандын бийик катмарына тарап зыяны минималдаштырылган. Ал эми жаңы ТЭЦ-тин долбоорунда зыянды азайтууга багытталган. Андан тышкары биз көз карандысыз эксперттерди чакырып иликтөө жүргүзөлү деп жатабыз. Анын жыйынтыгын коомчулукка жарыялайбыз. Бишкек ТЭЦ-и жылына 1 миллион тоннанын тегерегиндеги көмүр жагат. Модернизациядан кийин кара кече көмүрүн да колдонууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Бирок айрым экологтор болсо, дал ушул модернизациядан кийин анын жаратылышка тийгизген зыяны көбөйдү деген пикирди айтып келишет. Бирок 177 000 абонентти жана Борбор калаадагы социалдык объектилерди жылуулук жана ысык суу менен камсыз кылган ТЭЦ-ти токтотууга болбойт. Андыктан адистер маселелерин чечүүнүн жолу катары Бишкекти аралаган шамалдын циркуляциясын калыбына келтирип, абанын тазаланышына шарт түзүүнү сунушташат. Биздин өзүбүздүн жаратылышкага жараша тоодон келип аткан бриз деп коет, ушундай шамалдардын өтө тургандай планировка жасаш керек да. Андан кийин жанагы үйлөрдү койгондо дагы градостроительство боюнча ушундай коюуга мүмкүн сквозняк кыла тургандай. То есть тоспой турган, абаны тоспой тургандай. Эми бул өзүнчө бир чоң маселе. Муну чече тургандар градостроительдер чечет да. Бирок тилекке каршы союз ыдырагандан бери бул нерсе эске алынбай келет. Шаардагы курулушту көзөмөлдөп турчу, шаар куруу боюнча адистер иш алып барбай калганына көп болгон. Себеби аларга төлөнчү маянадан акчаны үнөмдөшөт. Анын кесепетин эми минтип шаар тургундары тартып жатышат. Мээрим Ташыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.